El жана Туракжаев фондунун каттоонун экинчи этабы 23 апрелде башталып, 2 майда аяктайт. Каттоо бул ирет өлкөнүн алыс аймактарында жүргүзүлөт. Бул тууралуу статистика комитетинин төрагасынын орун басары Зайнедин Жумалиев билдирди. Анын айтымында республикалык комиссиянын чечимине ылайык, 1 этапта каттоо калынбагандар 2 баскычта эсепке алынат. Ушул этапта комитет каттоочулардын маянасын чегерүү үчүн эсептөөлөрдү жүргүзүп жатат. Каттоонун жүрүшүндө элдин билим деңгээли, өлкөнүн этнолингвистикалык курамы жөнүндө маалыматтар алынууда. Kançası yaşlar, kançası coğorku bilim diyor, kançası kişineki baldarız var, kança uşunday bard sorular ko biz oşundoğana cevap verirlerız. Hazır kuçurda sanap uşuların barınten biz taktaşırız gerek.